УТРК Ошын эфирдік жүрішін Ош жаңлықтары малыматтық программасы улантат. Аны мен Айымқан Исралығы залы парам. Саламатсыздарбы, алғач қысқача. Президент Садыр Жапаров Азия өнүктүрүү банкынын президенти Масато Канданы кабыл алды. Ош облустар аралык бириктирилген клиникалык ооруканада жаңы перинаталдык борбордун курулушуна мезгил кутусу салынды. Ош шаарындагы көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатынын жаңы имараты ачылып, пайдаланууга берилди. Бүгін 20 ноябрда президент Садыр Жапаров Азия өнүктүрүү банкынын президенти Масато Канданы кабыл алып, эки тараптын кызматташтыгын талкуулады. Мамлекет башчысы Кыргызстанда социалдык экономикалык өсүш уланып жатканын, ири инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашырууга мүмкүндүк түзүлүп жатканын айтты. Айрыкча транспорттук долбоорлор өлкөгө региондук хаб макамын берерин белгиледи. Энергетика жана агрардык секторлордо өнөктөштүктүн артыкчылыктуу багыттары катары аталатты. Масато Канда Азия өнүктүрүү банкынын Кыргызстандагы жашыл энергетика, айыл чарба, туризм жана транспорттук инфраструктура боюнча долбоорлорду колдоого даяр экенин билдирди. Ал кызматташтык өлкө жарандарынын жашоо деңгээлин жакшыртууга жардам берерин кошумчалады. Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касмалиев Борбордук Азия аймактык экономикалык кызматташтыгынын 24-чү министрлик конференциясына катышты. Бул кызматташтык аймактык байланыштарды чыңдоонун, сооданы жана инвестицияларды стимулдаштыруунун өсүшүн тездетүүнүн жана аймактагы туруктуулукту бекемдөөнүн натыйжалуу куралы болуп калганын белгиледи. Азия өнүктүрүү банкынын көмөгү менен Борбор Азия экономикалык кызматташтыгынын аймагынын өнүгүшүнө өбөлгө түзгөн бир катар аймактык долбоорлор ишке ашырылууда. Техникалык консультацияларды берүү аркылуу долбоорлордун сапаттуу ишке ашырылышы камсыздалып жатат. Кызматташтыктын демилгелеринин аркасында аймактык рыноктарга жана кызмат көрсөтүүлөргө жеткиликтүүлүк кеңейтилип, сооданын өсүшүнө өбөлгө түзүлүп, Кыргызстан аймактык хаб катары позицияланууда, деди Адылбек Касмалиев. Өз сөзүндө кызматташтыктын артыкчылыктуу багыттарына токтолду. Алсак, ал аймактык соода экономикалык кызматташтыкты кеңейтүүгө жана өнүктүрүүгө, өлкөлөр ортосундагы товар жүгүртүүнү көбөйтүү үчүн транспорттук коридорлорду мындан ары өнүктүрүүгө жана модернизациялоого кызыктар экенин билдирди. В странах ЦАРЕС ведется строительство портов, логистических центров. Транспорттук жана логистикалык өз ара байланышты чыңдоо максатында Кыргызстандын аймагы аркылуу өтүүчү эл аралык мультимодалык транспорттук коридорлорго интеграцияланган, учурдагы транспорттук коридорлорду модернизациялоого, маршруттарды жана жаңы магистралдык темир жолдорду курууга, инвестицияларды көбөйтүүнү артыкчылыктуу деп эсептейбиз. Аймактык сооданы өнүктүрүү үчүн Борбордук Азия экономикалык кызматташтыгынын өлкөлөрүнүн бизнеси жана мамлекеттик органдары тышкы соода чөйрөсүндөгү бардык документтерди жана уруксаттарды иштеп чыга ала турган бирдиктүү терезе улуттук маалыматтык системаларын толук кандуу киргизүүгө көмөктөшүү маанилүү деп эсептейбиз. Бул чара чек ара пункттарынын натыйжалуулугун жогорулатууга жана өлкөлөрдүн бажы процедураларын шайкеш келтирүүгө мүмкүндүк берет. Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык, ири суммадагы алдамчылыкка байланыштуу 3 жаран кармалды. Министрликке ДМ аттуу жаран арыз менен кайрылып, белгисиз адамдар анын ишенимине кирип 5.500.000 сомун алдап алышканын билдирген. Териштирүүдө шектүүлөр телефон аркылуу өздөрүн алгач Бишкек шаарынын вице-мэринин, андан кийин мэрия кызматкеринин, кийинчерээк УКМК кызматкеринин атынан таанышканы аныкталды. Алар арыз ээсине банктагы акчасы террордук топту каржылоого колдонулган деген жалган маалымат айтып, каражатты коопсуз эсепке которууга көндүрүшүп, андан соң байланышты үзүп коюшкан. Бул факты боюнча алдамчылык беренеси менен кылмыш иши козголду. Жүргүзүлгөн ыкчам иш-чаралардын жыйынтыгында 2001-жылы туулган 1, ал эми 2004-жылы туулган 2 жаран кармалып, камакка алынды. Ички иштер министрлиги тергөө амалдары уланып жатканын кабарлады. Үстүбүздөгү жылдын 1-декабрынан тарта Кыргызстанда оң рулдуу унаалардын такси катары иштөөсүнө тыюу салынат. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы кабарлады. Мекеме такси кызматын көрсөтүп жүргөн айдоочуларды лицензия алуу үчүн документтерди алдын ала даярдап, өз убагында тапшырууга чакырат.
Лицензия алуу үчүн жеке жактар төмөнкү документтерди тапшырууга тийиш. Транспорт каражатын каттоо тууралуу күбөлүктүн же ишеним каттын көчүрмөсү, техникалык кароодон өткөнү боюнча актынын көчүрмөсү, жүргүнчүлөр алдында жарандык жоопкерчиликти милдеттүү камсыздандыруу келишиминин көчүрмөсү, айдоочуларды медициналык текшерүү жана унааларды күн сайын техникалык кароо боюнча базага уюм менен түзүлгөн келишим, айдоо тажрыйбасы кеминде 3 жыл экенин тастыктаган айдоочулук күбөлүктүн көчүрмөсү, ден соолуктун абалы тууралуу медициналык маалымат, соттуулугу жок экенин тастыктаган маалымат, мыйзамга ылайык оор жана анча оор эмес кылмыштар үчүн соттолгон жарандарга лицензия берилбейт. Лицензия алуу үчүн акыркы мөөнөт 2025 жылдын 1 декабры. Ош облустар аралык бириктирилген клиникалык ооруканадагы жаңы перинаталдык борбордун курулушуна мезгил кутусу салынды. Кыргыз, Германия өкмөттөрү жана саламаттыкты сактоо министрлиги тарабынан биргелешип курулуучу борбор эне жана баланы коргоо долбоорунун алкагында ишке ашырылууда. Муну менен адистер Ош, Баткен жана Жалал Абад облустарындагы аялдарга жана жаңы төрөлгөн ымыркайларга акушердик гинекологиялык жана неонаталдык жардамдын сапаты жана жеткиликтүүлүгү жогорулайт дейт. Жаңы перинаталдык борбор Ош облустары аралык бириктирилген клиникалык ооруканасында жайгашты. Борбордун курулушуна мезгил кутусун салуу иш-чарасына саламаттык сактоо министрлигинен, демөөрчү тараптын жана жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү, ошондой эле дарыгерлер катышты. Долбоорго ылайык жаңы перинаталдык борбордун аянты 4700 чарчы метрди түзөт, ал 249 орунга эсептелинген. Келерки жылдын аяк чендеринде пайдаланууга берүү пландалууда. Перинаталдык борбордун курулушунун муктаждыгы акыркы жылдары ушул Кыргызстандагы, особенно ушул түштүк аймагында төрөттүн санынын көбөйгөнүнө менен байланыштуу. Өзүңүздөр билесиздер, ушул эгемендүүлүк алгандан бери мамлекеттик төрөт каналдар курулган эмес. 90-жылдарга чейин курулган. Ал маалда Кыргызстан боюнча бир 4 миллионго жакын эл болсо, азыр 7,5 миллион тегерегинде эл жашайт. Тагыраак айтканда, 2 эсе элдин саны көбөйдү, төрөттүн саны дагы 2 эсеге көбөйдү да. Долбоор ишке ашкандан кийин Ош, Баткен жана Жалал Абад облустарындагы аялдарга жана жаңы төрөлгөн ымыркайларга акушердик, гинекологиялык жана неонаталдык жардамдын сапаты жана жеткиликтүүлүгү жогорулайт дейт саламаттык сактоо министрлигинен. Анткени борбор перинаталдык жардам көрсөтүүнүн эл аралык стандарттарына жооп берген жогорку технологиялуу медициналык жабдуулар менен камсыздалат. Бул башка төрөт үйлөрүнөн айырмаланып, өзгөчө оор кандайдыр бир ден соолугуна тобокелдиктер бар биздин энелер үчүн курулган борбор эсептелет. Бул жерде оор кандайдыр бир дарттар бар, ден соолугуна байланыштуу бир тобокелдиктер бар, биздин энелер каралат. Анан кээ бир көйгөйлүү маселелер да болгон. Бул ымыркайлардын өлүмүнө байланыштуу, биздин энелердин өлүмүнө байланыштуу көйгөйлөр болгон. Ошо көйгөйлөрдү чечүү максатында атайын ушундай перинаталдык борбор курулууда. Перинаталдык борборго жаңы адистер кабыл алынат. Ал үчүн борбордун алкагында кадрларды даярдоо, кош бойлуулукту жүргүзүүнүн, жогорку тобокелдиктеги жаңы төрөлгөндөрдү кароонун заманбап ыкмалары да окутулат. Аларда Ош облустук төрөт стационары капиталдык оңдоодон өтүп жатат. 60-жылдары салынган имаратты баштан аяк жаңылоо иши 90%га жакындап калды. Реконструкциялоонун алкагында төрөт үйүнүн коммуникациялары толук жаңыланып, алгачкы жолу лифт орнотулат. Бул иштер үчүн республикалык бюджеттен 92 миллион сом бөлүнгөн. Мисалы айта кетсек, лифт дагы ошого коюлуп атат. Бул бизде 2 кабаттуу здание болгон үчүн жаңы төрөлгөн ымыркайды, операция болгон энени тепкич аркылуу көтөрүп алып чыгып эметкенибизде дагы бизде кичине ыңгайсыздыктар жаралчу. Эми азыр бул да биздин ишке өтө бир жеңилдиктерди киргизет да бул нерсе. Анан ремонт иштери өз убагында эле болуп атат. Облустук төрөтканадагы соңку 5 айдан бери жүрүп жаткан ремонт ишине байланыштуу район аймактардан келген кош бойлуу энелерди Ош шаардык төрөт үйү кабыл алууда. Нагрузка менен иштеп жатабыз. 2-3 эсе төрөт көп болууда. Мурун мисалы күнүнө 30-40 төрөт кабыл алсак, бүгүнкү күндө 70 төрөткө чейин кабыл алып атабыз. Бөлүмдөрүбүздү, гинекология бөлүмүн, ошондой эле ымыркайлардын патологиясы бөлүмүн ушул имараттарга жайгаштырып, бул жакты ушул
бүт түштүк боюнча региондон келген аялдарды ушул жака жайгаштырып карап жатабыз бүгүнкү күндө. Ош облустук төрөт үйүндө былтыркы жылы 10.500 ашык наристе төрөлгөн. Миргүл Бокошова, Айбек Үсөн, Ала Тоо 24, Ош. Ош шаарындагы көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатынын жаңы имараты ачылып пайдаланууга берилди. Жаңыдан түптөлгөн имаратта кызматкерлер үчүн бардык шарттар камсыздалган. Мында унаа токтотуучу, унаа жуучу жана оңдоочу, ал эми кызматкерлер үчүн атайын ашкана дагы курулган. Ачылыш аземинде Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаев 2026-жылы жумушчулардын айлык маянасын көтөрүүнү убадалады. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Құтты болсын, мұбарак болсын. Оштогу көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинаты муниципалдык ишканасынын жаңы имараты ачылды. Имаратта кызматкерлер үчүн бардык шарттар камсыздалган. Дээрлик 40 жылдан бери шарты жок имаратта иштеп келген кызматкерлердин бүгүн кубанычында чек жок. Эске салсак, август айында аталган ишкананын техникалык базасы дагы чыңалып, керектүү техникалардын баары камсыздалган. Ал техникалар мамлекеттик турукташтыруу фондунан бөлүнгөн акча каражатына алынып келинген. Чындыгында мен аябай кубанып, даже өзүм анал жактан келе жатып, кандай жерге туш болуп калдым деп өзүм да таң калып, курулуп атат дегенден бери биз басып келип көрөйлү деп келип карасак, аябай заманбап бардык техникаларга гараждар курулган. Айрыкча биздин офиске аябай сүйүнүп атабыз. Ар бирибиз кабинеттерибизге жабдылган. Ушул бизге берибиз биринчи ошол эшик аттап биздин эски офиске келгенде эле убада берген силерге мен жаңы офис салып берем, гаражыңарды оңдойм, тепил салыңарды оңдойм деп. Мен чындагында ишенген жок элек. Мынакей Кудайга шүгүр. Жеңишбек Шермаматовичке өтө мен ыраазычылык билгизем. Мурун эски техникалар болчу. Эски техникалардан дагы бардыгы негизи немелери жеткен эле да. Бузулуп калчу. Азыр эми мына жаңы техникалар келип, жакшы болуп калды. Жумушчулардын оор иштеген немелери жеңилдеп, кыйла жумушчуларга дагы жеңилдик болуп калды. Анан бизге дагы жеңилдик болуп калды. Себеби бардык техникалар жаңы. Ушинтип иштеп атабыз. Жетекчилерге рахмат ушунчалык жаңылап бергенине. Жаңы курулган имараттын жалпы аянты 7304 чарчы метр, курулуш көлөмү 4096 чарчы метр. Анын ичинде административдик имарат, чарбалык жай, суу кампасы, ашкана, кампа, автоунаа жуучу жай, жуунучу, автоунаа токтотуучу жайлар жана аларга арналган навес сыяктуу толук шарттар каралган. Курулушу 3 айдын ичинде толугу менен аткарылып бүттү. Курулушка кеткен каражат шаардык казынадан каржыланды. Бұл негізінен ішті жеңілдетет да. Бір жерде болып, башқаруға дағы, бөлістіруге да жақшы болды. Şu garajın жанында административті имарат тұрады. Бұға чейін біздің адистер 3 бөлі отырат элек да. Bir bölügü şul garajda, bir bölügü eski kontorada, bir bölügü дағы УГД'нын bir zdaniyasında жүрөт элек. Эми азыр bir жерде бардык адистер отуруп, келген киши дагы, иши түшкөн адам дагы кандай bir жерден бардык маселе чечиле турган болду. Ошо гүлдөрдү өзүбүз өстүрсөк. Иш-чаранын жүрүшүндө мэр Оштогу көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинаты муниципалдык ишканасынын жетекчисине кызматтык унаа тапшырды. Кала башчысы өз сөзүндө жашылдандыруу мекемесинин кызматкерлерине түзүлгөн шарт ушуну менен токтобой турганын, алдыда аз пайыздык батирлер жана айлык акыларын жогорулатуу пландалганын билдирди. Урматтуу Зеленхоз жамааты, урматтуу карындаштарым, урматтуу бир туугандарым, жаңы имаратыңар кут болсун. Сиздер, урматтуу коллегалар, сиздер ушундай татынакай коо заманбап ишканада иштегени татыктуусуңар. Сиздер мондай татынакай заманбап техникаларга татыктуусуңар.
Biz ушул Татнакай Кооз Заманбап имаратыбызды мынакей президентибиздин монда Татнакай белектерин 40 жыл күткөнбүз. 40 жыл. Мына Кудай кааласа 7 айда мына бар болду. Оштогу көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинаты муниципалдык ишканасында жалпы 360 кызматкер эмгектенет. Айымкан Исралы кызы, Азам Бузириков, УТРК Ош. Кермету айыл аймагынын билим берүү мекемелеринде бүткүл дүйнөлүк даараткана күнү белгиленди. Бала бакча жана мектептерде концерттик программалар коюлду. Аристин айылды суу менен камсыз кылуу жана санитарияны туруктуу өнүктүрүү долбоорунун алкагында ачык сааттар өткөрүлдү. Мында бакча балдары жана окуучулар келген конокторго санитардык гигиеналык көндүмдөрдү жана колду таза жуу жол жоболорун көрсөтүп беришти. Гүлбар балдар бакчасында 19 ноябрь бүткүл дүйнөлүк даараткана күнүнө карата майрамдык иш-чара уюштурулду. Балдар ырдап, бийлеп, тазалыкка чакырган ырларын тартуулашты. Белгилесек, Гүлбар балдар бакчасына министрлер кабинетинин колдоосу менен Дүйнөлүк банктын каржылоосу астында Арис уюмунун айылды суу менен камсыз кылуу жана санитарияны туруктуу өнүктүрүү долбоорунун алкагында санитарияны өнүктүрүү үчүн кыздарга жана балдарга өз-өзүнчө даараткана жана душ бөлмөсү курулган. Таза суу долбоорунун экинчи бөлүгү санитария жана гигиена болгондуктан биз ушул өзүбүздүн балдар бакчасындагы көп жылдан бери көйгөй болуп жаткан көйгөйүбүздү ушулардын маселенин алдына түшүндүрүп айтканыбыздан кийин бул Аристин жетекчилери, кызматкерлери биздин көйгөйүбүздү туура түшүнүшүп, балдар бакчасына ички санузелди куруп берүүнү планга киргиздик жана ушул учурда Гүлбар балдар бакчасында ички ажаткана, балдарды жуунчу жай, кызматкерлер үчүн ичакты жуучу жайларды бардыгы биздин көйгөйүбүз чечилип, Арис тарабынан ишке ашып отурат. Санитарияны өнүктүрүү айыл аймактардагы санитардык шарттарды жакшыртууга, анын ичинде санитардык маданияттын деңгээлин жогорулатууга жана туруктуу гигиеналык көндүмдөрдү өнүктүрүүгө багытталган долбоордун алкагында Токтогул орто мектебине кол жуугучтар орнотулуп берилди. Ар жума сайын мектепте санитария жана тазалык боюнча ачык сааттар өткөрүлүп турат. Мен да ушул Токтогул мектебинде окуйм, 8-классында. Мурун бизде Токтогул мектебине раковина кое электе, биз мектептин сыртында колубузду муздак сууга жуучубуз. Ал эми азыр кышындасы, күзүндөсү ичкеридеги раковинага колубузду жууп, жылуу сууга таза болуп калдык. Ошол таза сууга баардык үйлөргө кирип атат, мектептерге кирип атат. Плюс ошондой эле Арис программасы келип, ушу таза сууну кантип пайдалануу жолдорун окутуп үйрөтүп атат. Ошондой эле мектептерге мындай рукомойниктерди коюп берди. Болгону 4 рукомойнигибиз бар эле. 8 рукомойник коюп берди. Это у нас туалет, молодцы. Тазалык дааратканадан башталат деген ураандын астында ачык сааттар Керметонун башка билим берүү мекемелеринде дагы өткөрүлдү. Ошондой эле майрамдык иш-чаралар менен коштолду. Ага Дүйнөлүк банктын Арис уюмунун өкүлдөрү келип катышып, окуучулардын чыгармачылыгына, талантына күбө болушту. Ну, ребята, мы же все любим чистоту, да? А как вы думаете? 13.200 адамга медициналык кызмат көрсөткөн номер 8 үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна дагы долбоордун алкагында бардык шарты менен ички ажаткана, душ жана кол жуугучтар орнотулуп берилди. Медицина кызматкерлеринин айтымында COVID-19 учурунда мындай шартка муктаждык күчөгөн. Бизде бул жерде тез жардам бөлүмү да бар. Бул элди дагы күндүзгү амбулаторный эме боюнча камсыздайбыз. Ошонун негизинде 49 сотрудник иштейт. Бизге ушундай душ эмелер боюнча муктаждыгыбыз чоң болчу. Азыркы учурда биз ушул бизге Арис тарабынан курулуп берилди, орнотулду. Ыраазычылык айтабыз.
Аристин санитарияны өнүктүрүү жаатындагы тренингтерине жалпы 4 мектеп, 2 бала бакча жана жергиликтүү жашоочулар катышышкан. Долбоор бир гана билим берүү тармагында эмес, жергиликтүүлөргө дагы колдоо көрсөтүп келүүдө. Айтсак, Гүлбар айылынын тургуну Гүлбарчын Жакыпова үйүнө санитардык курулма курган. Мында душ, ажаткана жана саркынды суу тазалоочу кампасы кошо курулган. Проект мага жакты. Өзү негизи ошол санитардык курулма эме курабыз деп жүргөн элек, ошол чогулуштун эмеси дагы жагып, үйдөгү балдар менен кеңешип ушул эме курдук. Долбоордун эме алкагындагы эмелер менен толук эме курдук. Азыркы убакта иштетип атабыз, баары жакшы. Бизге жакты. Айылды суу менен камсыз кылуу жана санитарияны туруктуу өнүктүрүү долбоору Кермету айыл аймагынын 7 айылында ишке ашып жатат. Анын ичинде аймакты таза суу менен камсыздоо боюнча жумуштар 2023 жылы башталган. Учурда 500 куб суу бата турган 3 суу кампанын курулушу жана ар бир кожолукка суу түтүкчөлөрүн тартуу жумуштары жүрүүдө. Долбоор 2026 жылдын жаз айларында аягына чыгат. Тагыраагы апрель-май айларында калк ичүүчү таза суу менен камсыз болушат. Бул Министрлер кабинетинин долбоору Дүйнөлүк банк каржылык колдоо көрсөтүп, Арис уюму ишке ашырууда. Ол жерде бир суу кампа нөлдөн курулуп атат. Бирөөсү, экөөсү 500 кубтан, экөөсү неме болот, капитальный ремонттон өтүп атат. Суу общий баржа бириккенде 1,5 миң тонна, 1,5 миң куб суу батат. Бир айыл аймакка ушул Кермету айыл аймагына ошого тейлейт, камсыздайт. Элдерге бизде жергиликтүү ишкерлер бар, ошо биздин жергиликтүү ишкерлер основной сеттен баштап үйгө чейин кандай тартып барышты түшүндүрүп үйрөтүп кетишет да. Глубина промерзания деген болот, глубинасын туура неметип, суу түтүктөрү туура болуп сертифицированы болгондор, жана муниципалдык предприятияга биз болсо көмөк да көргөзөбүз. Көмөк көргөзгөндөн да тышкары биз генератор, спец оборудование деп коебуз. Биз генератор жана сварочный аппараттарды алып бергенбиз муниципальный предприятияга. Андан тышкары бизде билинговый система дагы болот биякта. Билинговый система болсо бизде үйдө отуруп мүмкүнчүлүк түзөт. Электронно төлөп койгон счет келет үйгө, QR код менен төлөп койгонго мүмкүнчүлүк түзүлүп берилет. Ошонун баарын 3 компонент көмөк көргөзүп үйрөтүп кетет. Разработка котлована. Айылды суу менен камсыз кылуу жана санитарияны туруктуу өнүктүрүү долбоорунун максаты калкты суу менен камсыз кылуу жана санитария кызмат көрсөтүүлөрүнүн жеткиликтүүлүгүн жана сапатын жакшыртуу, жерлерде тиешелүү институттардын дараметин чыңдоо болуп саналат. Айымкан Исралы кызы, Азам Бузириков, Ош жаңылыктары. Бүгүнкү күнгө алынган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар.